Туугандар, ассалому алейкум, урматтуу биздин каналдын катталуучулары, мал чарба көрөрмандары, саламатсыздарбы? Бүгүн 18 июль 2025 жыл. Экранда үч баш уй сатылат, достор. Мына биринчиси ушул, карап көрүңүздөр. Желиндүү өзүбүздүн Ала Тоо уйлары, туугандар. Музоосу мунун эркек музоосу менен сатылат, достор. Мына байкебиз жетелеп көргөзүп берип жатат, достор. Уйлардын бойлору 1,40тын үстү, 1,40 ушундай чыгат, туугандар. Сүттөрү 15 литрден 25 литрге чейин сүт берет. Жалпы саны үч баш. Доставкалары болот, достор. Жети областка чейин доставкаларын кылып берет. Эгер алсаңыздар, салып жиберет. Ал жагын сүйлөшөсүздөр, туугандар. Мынакей, ушундай болгон өзүбүздүн Ала Тоо уйларыбыз сатылууга чыкты, туугандар. Номерлери иштейт, чалып, WhatsApp номерлери бар, көрсөңүздөр болот. Эгерде кимде ким алам десе, достор, Чүй облусу, Сокулук району, адрес боюнча барып көрөм дегендерге, Студенческий айылында турат. Мынакей, эркек музоосу ушул, туугандар, караңыздар. Азыр арка жагынан дагы көргөзөбүз. Мынакей, өтө келишкен эркек музоосу менен, уже чоңоюп калган, туугандар, караңыздар. Ушул уйлар Чүй облусу, Сокулук районунда. Алам деген бир туугандар кайрылыңыздар номерлерине чалып, анан баасын келишиңиздер. Мына мүйүздөрү дагы эми эми чыгып келатыптыр. Бул 4 айлык эркек музоосу менен ушул уй. Музоосу чынында мыкты экен. Мына байкем дагы өзүнчө көргөзүп берип атат, достор. Мына сүттүү уй болгондуктан ушундай болуп турат музоосу, мындай бодрый музоо экен да. Карасаңыздар дагы, бул уй бооз. Ал жагын сураңыздар ээсине чалып. Мына ушундай эркек торпоктор базарларда деле кымбат болуп атат негизи, достор, туугандар. Видеого лайк басып, каналды колдоп көрүңүздөр. Мынакей, арка жагынан дагы караңыздар, ушул кара торпок эркек, туугандар. Мына, достор, эмизип дагы көргөзүп берип атат байкебиз, көрүңүздөрчү. Мынакей, баасы бул уйдун музоосу менен 230 000 сом сурап жатат ээси. Ал жагын сүйлөшүңүздөр өзүңүздөр. Мынакей, сүттөрү дагы коюу экен, чыгыштарын караңыздар. Андан кийин мынакей ушул уй бар, туугандар. Мына байке жетелеп дагы көргөзүп берип атат, достор, караңыздар. Музоосуна бир жумалык болгон тууганына, карап көрүңүздөр. Мынакей, жетелеп дагы көргөзүп берип атат. Музоосу эркек, достор, туугандар. Мынакей, уйдун турушун көрүңүздөр, түп түз экен. Белдери, башы менен аягы бирдей көрүнүп турат. Мына, охо, кимде ким алган болсо бул уйларды, буйруп, насип кылсын демекчибиз. Номерлерине чалыңыздар, туугандар. Бул уюбуздун баасы 230 000 сом. Музоосу бир жумалык, эркек музоосу менен. Азыр алдыда байкем тишин дагы ачып көргөзүп берет барго, туугандар. Тишинен да жашын билсеңиздер болот. Мынакей, байлап жатат музоосунун жанына. Жалпы саны үч баш. Алдыда дагы бир уюбуз калды, аны дагы көргөзүп беребиз. Ал бооздугуна далил, ветврач колунда салып көргөн, аны көргөзүп беребиз азыр, туугандар. Мына ушул музоосу менен, эркек музоосу менен, баасы 230 000 сом. Чалыңыздар, эгерде кимде ким алам десе. Жанынан барып көрүп, саап алам деген бир туугандарга, Сокулук району, Студенческий айылында. Номерлерге кайрылсаңыздар, адрести айтат. Мына барып, жанынан саап көрүп алып кетсеңиздер болот сооданы кылып. Мына ушундай сүттүү, сүт каналдарын көрүңүздөр, туугандар. Киндиктүү уй экен. Мынакей, желининен дагы төрт үрпүнөн чыгып атат сүттөрү, соскаларынан чыгат экен, иштейт экен соскалары, достор. Биз бербеген маалыматты ээсине чалып сурап, алам деген бир туугандар чалыңыздар, достор. Доставкалар болот сөзсүз түрдө. Мынакей, шашпай айландырып, музоосу менен кошуп көргөзөлү, достор. Баасы 230 000 сом болду эки уйдун. Дүңүн алсаңыздар дагы, сүйлөшсөңүздөр болот. Бирден алам деген бир туугандар болсо, барып бирден алып кетсеңиздер да болот, тууган. Алдыда тишин дагы ачып көргөзөт байкебиз. Мынакей, тишинен да жашын билсеңиздер болот, караңыздар. Мына, достор, андан кийин мына ушул уюбуз, туугандар. Ала Тоо швиц породасындагы ушундай келишкен уй, достор. Бул бооз, 5 айлык бооз. Алдыда музоосун да көргөзөбүз. Музоосу 7 айлык, ургаачы чоң болуп калган, достор. Каналды аягына чейин көрүп, оор келбесе, лайктардан басып көрүңүздөр. Балким, башка бир туугандар алам десе, мынакей, себепкер болуп калабыз, достор. Ушундай болгон. Ала Тоо швиц породасындагы торпогу менен, музоосу менен. Анан дагы бооз, 5 айлык. Алдыда видео болот, ветврачыбыз алып дагы далили менен көргөзгөн. Анда эмесе көрүп туруңуздар. Мынакей, жетелеп баратат байкебиз, баскандарын дагы көрүңүздөр. Бойлору 1,40тын үстүндө, туугандар. Байланып турганын эле көргөзбөстөн, туугандар, мына жетелеп дагы көргөзүп берип атат, достор. Ал жагын көрүңүздөр. Мынакей, мына музоосу өтө чоң. Торпоктун турушун көрдүңүздөрбү, туугандар? 7 айлык ургаачы швиц, дагы швицке осеменение болгон уй, кайра бооз. Караңыздар, мына, достор, мынакей музоосу. Бул дагы сүт багытындагы Ала Тоо швиц киндиктүү музоо экен, көрүнүп турат, достор. Кимде ким алган болсо, буйруп, насип кылсын. Жалпы саны үч баш. Сокулук району, Студенческий айылынан чыгып жатат сатууга. Телефон номерлерге кайрылыңыздар. Бунун баасын айтсак, достор, туугандар, мына ушул музоосу менен дагы бооз, туугандар, 15 литрден 25 литрге чейин сүт берет. Уйдуку тилинде дейт, жем чөптү берсеңиздер, берет, туугандар. Мына турушун караңыздар, келишкен Ала Тоо швиц породасында. Баасы 300 000 сом сурап жатат, ал жагын сүйлөшөсүздөр, туугандар. Мына 300 000 сом. Байкебиз тишин ачкан атат, мына тишин дагы көрсөңүздөр болот. Караңыздар, достор, мынакей тишинен дагы көрсө болот, жашын билсе болот, туугандар. Азыр ветврач текшерет, ошону дагы көрүңүздөр. Мынакей сүт чыккандарын көрүңүздөр. Соскалары иштейт экен, достор, төртөөнөн тең чыкты. Мына караңыздар, музоосу өтө чоңоюп калыптыр. Чындыгында андай музоолор өзү негизи кымбат эле болуп турат базарларда. Кимде ким алам десе, чалыңыздар, туугандар. Көрүңүздөрчү, мына сүт каналдарын көрүңүздөр ушул уйдун. Мынакей, достор. 5 ай. 5 айбы? Урбадың беле? Жок, ошо 5 ай болду эле да качканына. 5 ай. 17, 17 52.